Мына 46 68деги жанагы акшдагы координат бала, атың ким эле? Атыңды унутуп коеюн. Эме, бир действие бериш керек болуп калды го. Эмне кылалы? Качан чогултуп келе аласың сен? Качан эме кыла? Мунун результаты кандай болот экен? Өткөндө четверг күнү күтөлү деп калышты да. Анан ошону мейли, чатак кылбай күтүп туралычы дедик да, ызы чуу чыгарбай. Анан кечээ, бүгүнкү Оштогу реакция кандай болду, ошону сүйлөшөлү. Бишкекте бир аялдар бар го, ошо аялдар айтты: «Пока реакция кылабыз, туруп тургула», — деп ошентип айтты деди да. Эми турганда эмне, бул бала кыйналып атпайбы? Анда Бишкекке барып, Бишкекте көтөрүлүш кылыш керек. Бул Ошто, Жалал Абадта кылганыбыз бир тыйын, булар көрбөйт аны. Мен айтып эле атам го. Буга эми неме, кандай муктаждыгына кантип жардам беребиз? Бизде андай каражат жок. Каражат жагынан өзүбүздүн каражатыбызды өзүбүз көтөрүп чыгып барыш керек да Бишкеккечи. Сен Акшдан канча аял чогултуп келесиң? Болбосо Акшга барып эле Таш көмүрдүн жолун тосуш керек. Таш көмүрдөн аялдарды чогултуп келип, жалаң пенсионерлерди салып келиш керек. Кандай реакция аласың? Экөөбүз личкадан сүйлөшөлүчү. Группадагы жамааттар, эмне, добушуңар чыкпайт, эч кимиңер сүйлөбөйсүңөр да. Эмне болду? Бакыт Калмаматов жөнүндө Ошто кандай маселе чечилди? Эми жөн эле кайрылуу жасап чыгып койдуңар да. Ошонун жыйынтыгы жөнүндө бир эме жөнөтүп койбойсуңарбы, оюңарды? Кандай болду ал жерден чыкканды? Эч ким деле көңүлүнө албайт да Ошто, тем более алар көрбөйт деле. А үйгө барыш керек эле көрөйүн. Бүт аялдар чогулуп, региондордон жүр, жүр деп, бир өзүбүздү өзүбүз каржылап барып, ошондой кылыш керек. Кечээ кандай каржылоо болду, ошону эч ким жазбай атасыңар го. Эмне болду? Түнкү салам, Салия эже, кандай, жакшысызбы? Салия эже, элдин баары сизди күтүп атат да, тиги таш көмүрдөн тосуш керек деп. Ооба, эметеги Аксынын координатору дагы поддержка кылам деп аткан го. Ошо уюшуп, ошол жерден тосуш керек да. Ушул жактан жанагы эмелерин тосуп, бензовоздорун ушул жактан иш көрсөтүш керек да. Бакытбекти чыгармайынча элдер ошентип кайрылуу жасап, анан жарантип чыгып, митингге ошенте бериш керек да тынбастан. Жанагы азаттыктын лидерлери өлдү, жоголуп, жок алар, эч кимиси жок. Азыр бир Талант деген жаш бала неме жасап чыгыптыр, видео кайрылуу жасап чыгыптыр, аябай сонун. Мадумаровду дагы ушинтип эме кыла берсек, колдой берсек, ошондо тиги бийлик сестенет да. Антпесе аны дагы тим эле жекелешип, тиякта мүмкүн болушунча, колунан келишинче жана иттерин айдактап коюшту. Эми могу окшогон көкүмөй акмактарды кууп чыгыш керек. Бул акмак, башың иштебесе, ушул сөздү айтасыңбы? Башың иштебейт экен э. Эл үчүн, элдин жыргалчылыгы үчүн сүйлөгөн баланы эмне үчүн мага жакпайт, колдобойм дейсиң? Сага окшогон акмактардын айынан ушу эл ушундайга барып атат. Сен жыргап жашап атасыңбы Садырдын акчаларын жеп? Сага окшогон акмактар сүйлөйт ушул сөздү. Эл үчүн күйгөн адам мына Бакыт Калмаматовго окшоп сүйлөйт. Өзүбүздө турган кен байлыктарды иштете албаган көкмээ эки далдырга айтып атса, чычалап камап атат. Кайсы бирин камайт экен? Эртең өздөрү барып ошол жерге отуруп калаарын ойлойбу экен ошол акмактар? Бул күндөр өтөт, убакыт келсин. Калмаматов барган жерге өмүр бою барып калат буларчы, бул эки акмак. Ал бала чыгат, Калмаматовду чыгарабыз, кудай кааласа. Энелери бар, ал бала чындыкты сүйлөгөн бала. Эл улуу болуп эмне кылып коюптур деп, сага окшогон акмактар эмне кылып коюптур? Кайра элди оңдогондун ордуна жеп ичкенди билип отурасыңар. Сен да ошо жегичтердин бири окшойсуң, шериги окшойсуң ошолордун, даканчалардын жана шыпыргычтардын, жугундукорлордун шериги окшойсуң да. Ошентип сүйлөп атасың. Өзүңө келбейсиңби, эй бала? Болбосо чыгып кет, жогол. Сен да ошол жерге бара турган ордуң ошол жак болуш керек. Урматтуу жамаат, мына бул жерде аябай жакшы сөздөр болуп атат. Мындай да, азыр жүрсө жүрө берсин троллдор, ал кирсе кирип уксун. Мына чындыкты дагы калыстык менен уккан аябай жакшы нерсе да. Калыстыкты сүйлөгөн адам Кудайга жакын болот дейт. Кара кылды как жарып, ушундай калыс сүйлөгөн адам гана Кудайга жакын болот. Кудай ошол адамды сүйөт, ошол адамга берет, жакшылыктарын берет. Ушу аркы дүйнөдө дагы жакшы эмелери болот дейт да. Анан мынтип тиги жалган күбө өтүп, жалгандан ушинтип жамандап эме кылганга бул Кудай дагы жаман эмесин карайт. Жүрсө жүрө берсин троллдор, кирсе кире берсин. Бул мен, мисалы үчүн, бир чындыкты айтат элем. Эгер Садыр ушунчалык таза жакшы алып кеткенде, мен ушуга ушунчалык таң берет элем. Мына, мисалы, кечеги шайлоодо, мисалы, ушул шайлоодо таза өткүзгөндөн кийин дагы, мына кечээ парламентти мына оңдоп бер деп канча аксакал көксакалдар Мадумаровдон сурап атат. Мына кечээ ошол жерде айтып атат, тиги телевизордо көрүнүп, тиги микрофондо сүйлөп, Мадумаровдун эмесин колдоп айтышып атат. Бирок голосовать эткенде жанагындай голосовать этип койду да. Жана троллдор, жана Бакыт Төрөбаевге окшогон, жанагы говно в мешке деп коет орустар, буга окшогондучу, ошого окшогондор мына бузуп, бузукулук кылып атат. Мына ушуларды шайлаган элге наалат өзүчү. Ушуларды шайлаган, ушуларды көрүп билип, бул Бакыт Төрөбаев баягы Атамбаевга жанагындай эме кылгандарын көрүп билип, ушу кантип шайлады, мен таң калам да. Акча үчүн өлгөн да биздин кыргыздарчы. Мына ошол себептен мына ушундай биздин жашообуз да оңолбой, мынтип Кыргызстан оңолбой келип атат да. Ушу калыс сүйлөгөндөн болот баардык нерсечи. Мен, мисалы үчүн, эгер Садыр ушундай жакшы, ушундай бир калыс эме кылып, мисалы үчүн, ошо өзүнүн партиясында жана эме, силер калыс карагыла, давайте ушуга эме кылгыла же болбосо жана Мамытын тантыратпастан, Мамытовун алып салып, Мадумаровду коюп, кана алып кетиңиз, кана иштеңиз, иштеп бериңиз деп койгондо, мен за болот элем ушу Садыргачы, калыс сүйлө депчи. Азыр муну камап, камаганы вообще калыстык эмес да. Бул турган жерде көрүнүп эле турбайбы, любой дурак көрүп атат да. Муну только троллдор, муну көзү көр болгон до концалар көрбөйт да. Эми ушинте берсе, конечно, ким бул Садырдын бийлигин жактырат, камчынын бийлигин ким жактырат? Мисалы үчүн, мен 100% бетине деле айтам алардын. Ушуну бетме бет койсо, дебатка койсо, дебатта деле айтам, сен ушундай кылып атасың деп. Мен аны эч корко турган жери жок. Кудай акы, Кудайдын астында калыс сүйлөш керек. Ошол бул бала менен кетип аткан жанагы Мыктыбек Арстанды дагы айтып атат. Кечээ интернеттен көрдүңөрбү? Аны дагы күтүп турат, келсе аны дагы кармайбыз дегенсип атат да, аны да камайбыз деп атат. Ошондо эл точно көтөрүлөт. Кечээ айтылды ошо немеден, бул акмактар кимди, кайсы бирин жөнөтүлдү, коюң көрөйүндөр, өздөрүн камаш керек болуп калды. Точно көтөрүлбөсөк болбойт, атап кетпейт булар. Ал туура эле, ал УКМКнын балдары гражданский жүргөн. Эми ал, эми алар аткаруучу да, алар да капа болбош керек. МВД болобу, прокуратуранын эмелери болобу, тиги УКМКнын балдары болобу, алар аткаруучу балдар да, алар приказды аткарып атпайбы. Анан ага эме жок, эми ушу тарттырбайсың, эми элге билдирбейсиң. Мындайча явный куугунтук, явный жанагы көрө албастык, явный ушундай жанагы кылып атат да Калмаматовду. Ничего, болот, ушинтип курчуйт. Азыр курчуп атат болотчу. Островскийдин «Болот кантип курчуду» деген чыгармасын ким билсе билер. Мына, мисалы үчүн, ошол болот акыры курчуп баратат. Кудай кааласа, жакынкы күндөрү булардын дагы сапары түгөйт. Ушинтип бул калыс, адилеттүү бийлик келмейинче эч жерде адилет болбойт да. Адилеттүү бийлик келмейинче оңолбойбуз, мамлекет да оңолбойт, элдерде да адилеттүү болбой калат. Мына азыр. Почти 70-80% акчаны көрсө, ушу болду экен да, унутат экен да. Эртеңкини ошо маңкурттар эртең ушул биздин келечектеги балдардын, небере чеберелерибиздин келечегине балта чабып атат да. Ушу маңкурттар кыйнай турган болду да, ушундай кыйнай турган болду да. Кудай ушуларга ынсап берсе экен, иншалла. Надоел кылды ушу маңкурттарчы. Ушу маңкурттардын саны азайса экен, кудай кааласа. Бир ушуларга дагы бир мээзине бир түшүнүк берип, кудай ушулардан бир, ушуларга да кудай ыйман берсе экен, бир калыс сүйлөй турган кудай бир ушуларга ыйман берсе экен, иншалла. Тарапташтар, Бактыбек Алмаматовдун колдоочулары, баарыңыздарга кайрылып кетет элем дагы бир жолу. Мен толук маалыматым жок болчу, сиздерге окшош эле жаранмын. Рахмат сизге, 3180. Аман болуңуз, Кыргызстанга эсен аман келип алыңыз. Ошол берүүдө, ошо Фейсбукта өзүнүн кайрылуусун жасаган Тынчтыкбек Калмаматов деген, ошол жерде номерлер турат, ошол жака звонить этип которсоңуздар болот. Биз да ошентип звонить этип котордук. Ачык эле жарыялаш керек. Азыр Бактыбек Калмаматов чоң каражатка муктаж, жардамыңыздарга муктаж. Жардам бериңиздер. Ушундай жакшы эр азаматыбызды сактап калбасак, колубуз менен берип койгондой эле болобуз. Каражат жагынан дагы жардам бериңиздер. Көптөгөн эр азаматтар, патриоттор, адилеттүү күндө жашап келген адамдарыбыз колдоп, ошол чуркап атышат.